Өлкөдө социалдык объектилерди оңдоо жана куруу өкмөттүн негизги милдеттеринин бири. 2020 жылдын аягына чейин 112 социалдык маданий, 70 билим берүү мекемесинин жана 17 саламаттык сактоо уюмунун курулушун аяктоо мерчемделген. Бүгүн өкмөттө ушул жана калкты таза суу менен камсыздоо маселеси талкууланды. Кененирээк кабарчыбыз Айсулуу Гайбуллагызынын сюжетинде. Чүй районундагы Кошкоргон айылында 90-жылдардан бери жаңы заманбап тивиндеги мектеп курулган эмес. Буга 2015 жылы гана көңүл бурулуп, кийинчерээк 2 кабаттуу имараттын курулуш иштери башталган. Учурда жашоочулар балдарын бардык шарттары бар жаңы мектептен билим алуусун чыдамсыздык менен күтүүдө. 4 балам бар. Мурун деген эмеде окушчу, садикте окушчу. Кудай буйрса эми жаркыраган болуп мектепте окуйт. 92 жылдан бери ош керек болмоюм. 92 жылдан бери, 93 жылдан бери ошондон окушат да. 350 окуучуга ылайыкталган мектептин курулушунун 95% аяктады. Учурда анда актап сырдоо жумуштары жүрүп жатат. 1 сентябрга бүтүргөнгө аракет кылып атабыз. Башты кластар акыркы эмелери калды. Мына полдун краскасы калды. Калгандары бүттү. Мына светтердин баары коюлуп Кудай буйруса 2 күндүк 30'una чейин ушу курулуш майлоо жумуштары бүтөт. Анан 31'inde Кудай буйруса полный 1 сентябрга уже курулуш даярдап беребиз. Мындан тышкары өкмөт тарабынан ирригациялык тутумдарды курууга өзгөчө көңүл бурулууда. Белгилей кетсек, программанын алкагында 715 айылда калкты таза ичүүчү суу менен камсыздоо каралган. Азыркы тапта бул багытта бир топ жигердүү иштер жүрүп жатат. Ошондой эле 80 айылга суу түтүктөрүн куруу пландалган. Ал эми жалпы 2017 жылдан 2019 жылга чейин 107 айыл ичүүчү суу менен камсыздалган. Калктуу жумуштарды таза суу менен камсыздоо маселеси эң эле бир актуалдуу жана көйгөйлүү маселелердин бири болуп саналат. Бүгүнкү күндө биз калктуу жумуштарды ушул таза суу менен камсыздоо боюнча бир топ активдүү жумуштарды алып жатабыз, алып баратабыз. Тактап айтсам, июль айында бизде жаңы мамлекеттик программа кабыл алынды ушул калктуу жумуштарды таза суу менен камсыздоо боюнча. Ушул программанын алкагында 20 жылы биз ушул 80 айылды пландап атабыз республика боюнча. Бүгүнкү күнгө карата ушул 80 айылдын 15 айылы таза суу менен камсыз болду. Дагы бир маанилүү компонент бул жол. Транспорт жана жолдор министрлигинин берген маалыматына караганда, жыл аягына чейин стратегиялык маанидеги жолдордун 92 чакырымы курулуп бүтөт. Ал эми район борборлорундагы жолдордун 165 чакырымына асфальт төшөлөт. Бул түштүк жакта Ош, Сарыташ, Иркештам, Иркештам, Карамык, ошондой эле Ош, Баткен, Исфана жана башка жол түштүк жакта салынды. Адан сырткары түндүк жакта Бишкек, Нарын, Торугарт, Талас, Тарас, Сусамыр жана ошондой эле башка ошо жанагы кредит несенен салынган жолдор болду. Бүгүн өкмөттө социалдык объектилердин, жолдордун, суу менен камсыздоочу жана ирригациялык объектилердин курулушу талкууланды. Жолугушуунун жүрүшүндө премьер-министр Кубатбек Боронов социалдык объектилерди өз убагында пайдаланууга берүү маанилүү экендигин белгиледи. Планга ылайык 1 сентябрга чейин 11 орто мектеп пайдаланууга берилиши керек. Ошондой эле өкмөт башчы курулуш ченемдеринин жана эрежелеринин талаптарынын сакталышын көзөмөлдөө аркылуу курулуш жана оңдоо иштеринин сапатына өзгөчө көңүл буруу керектигин да айтып өттү. Айсулуу Гайбулла кызы, Аскар Маратов, ЛТР, Бишкек.